Ал эми бүгүн биз таң манай программасында жазмалар, төкмөлөр туурасында кеп кылып атабыз. Конокторубуз да келип атат дегендей, дагы да болсо биздин конуктор студиябызда. Ооба, конобуз менен тааныштырып өтөлү. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ак таңдай акын агабыз Азамат Болгонбаев бизде конокто. Кутман таң, ассалам алейкум. Саламатсызбы, кош келиңиз. Кутман таң, кушак болсун. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы келдиңизби? Жакшы, Кудайга шүгүр. Бүгүн деги эле жазмалар төкмөлөргө арнаганбыз. Темабызды бүгүнкү күндө ушу сиздерге арнадык дегендей, деги эле сизди эң алгач суроо алалычы. Төкмөлөк өнөргө кантип келгенсиз? Муну үйрөнүп алуу мүмкүнбү же атайын өзү адамдын өзүндө бир талант болуш керекпи? Келиңиз. Албетте, ар кандай өңүттөн кароого мүмкүн. Эми төкмө акындык өнөр деген бул кыргыздын маданиятынын, кыргыздын искусствосунун туучоксунда турган өнөр. Бирок бир эле багыттуу үйрөнүп алууга мүмкүн деп айтуу дагы кыйын. Ошондуктан албетте баардык эле талантка, баардык эле өнөр ээсине ал төкмө акын болобу же опера ырчысы болобу же театр актеру болобу айтор кандайдыр бир деңгээлде көкүрөгүндө, көөдөндөгү талант болуш керек. Албетте анан калганын баары мээнет, эмгек менен коштоло турган нерсе. Меники деле ошол илгертен бери келаткан салттуулап илгертен бери келаткан эле таризде мен дагы ошол айылымда уста теэрчип ошодон өнөрүмдүн баягы башатын азыр этнопедагогикада абдан изилдеп атпайбы ошонун бир өңүтүндө мени бир көкүрөгүмдөгү нерсени сууруп чыкты болуш керек деп ойлойм да. Анткени мен эми бала кезден эле комуз чертип баягы кичинекей мен аракет кылып жүрдүм. Бирок бул өнөргө аралашып кетем деген ой мүмкүн бала болсом деле мындай бир менден сыртыраак болчу да. Бирок ошентсе дагы ушул 14-15 жашымда мен бир 7-8 класс окуп жүргөн кезде анан ошол айылдагы устатым анан ээрчитип анан тарбиясын берген. Анан бул жака келгенден кийин калганын мен 4 акынды тең дээрлик ээрчидим. Ашыраал атан дагы, Эстебез атан дагы, Тууганбай атан дагы, азыркы заманыбыздын залкары Замирбек Үсөнбаевтан дагы тарбия алдым. Айтор ушул кыргыздын салты менен эле улантып келе жатам. Ошону менен да баш салгам, калганын улантып келе жатам. Баракелүү бейли. Анда Азамат ага азыр болсо түз ободо жалпы жумурат журчулук менен амандашып албетте музыңыз менен жұртым бөлүшкөнү келге мене калкым бүгүнкү таңдын маанайын жалаң акындар келди биерге бүгүн өнөрдөн тапкан талайын дала шор өнөрлүү кылган өнөрдү өзгөчө кыргыз калкыма мен даң өнөрүмдү каалайын акындар чыгып ырдаса журтум ал сенин бакыт таалайың кыйладан бери карасаң кыргыздын жолу кыйында кыйында деген себебин кырчылдашкан нечен жо сакталган акын ырында акындардын кебинде кубаныч кайгы муңуңда болбосо кам манастын жомогу акындын кеби болбосо кадыры кайдан жогору ошол акындардын ырындан сакталган кыргыз жомогу аландыктан калкыма кадырлуу журтум жалпыңа бүгүн да кутман таң каалап коелу аздек туткан өнөрдү барпыңа калпак кыргыз эл бийик аздек деген кыргыздын ошол акындар дагы эң бийик акындардын кадырын мынан ак калпак кыргыз эл билип ак калпак элдин батасы алакан жайып тийбесең арстанбек акын болобу калыгылдай олуя калк батасы болбосо кайдан болот жогору болбосо токтогул менен эшмамбет тоолордун заманы жеңи жок деген алпакын зоолордун заманы
Азырдан элдин көнүндөн Исмаил токтон алынын ыры менен бүткөн караны. Бали. Бул босоң Осмон кул калы калым кул алар океан болгон чалкыган. Ак калпак кыргыз калкыман ошондой асылдар чыккан калкыман. Андан бери карасаң ашыралы Тууганбай. Аргымак менен буудандай. Эстебестеген алпакын эстекеңдин уккандын көөдөнү кайдан чарчасын. Бумна заманыбыстын залкары Замырбек устатыбыстын айталы. Ал деген кыргыз өнөрдүн чалкып жаткан чалкара. Мынан ошолордон жолулап Элмирбек менен Жеңишбей Амантай деген саргашка. Айтор акындык деген өнөрдүн касиетин ар башка. Мен да ошол асылдардын катарын, асылдардын да жолдорун улап келе жатамын, билбегени билгенден сурап келе жатамын. Анда кезекти бердим силерге, барбы байсалдуу болсун сапары. Эй, баракелле. Барып алыңыз. Барып алыңыз ага. Эң сонун ырашыкты берели. Рахмат. Төкмөчүлүк өнөрү жөнүндө кетип атканда жогоруда да айтып өттүк элек. Канга бүткөн кыргыздын касиеттүү өнөрү деп айтып атабыз. Анан кийин жогоруда биз мурда өзүңүз дагы айтып өткөндөй баягы атанын адаттарын да атап өттүңүз. Төрт акын калды деп кыргызда төкмөлөр түгөнүп баратабы дегендей коркунуч да болуп, азыр мынакей учубуз көрүнбөй, айтыш коомдук фондунда бир канча төкмөлөрүбүз бар. Ушуларды тарбиялоодо, анан айтыш коомдук фондунда дагы баягы 10 күндүк деген бар, акындарды тарбиялап 10 күн сайын өзүңүздөрдүн тажрыйбаңыздар менен бөлүшүп келатасыздар. Айтыш коомдук фондунда айтышкерлердин абалдары боюнча айтып өтсөңүз, жаш акындардын деңгээли кандай, дарамети кандай? Баягы чындап эле өнөр адамын аздек тутуп, өнөр адамын кадырлап, өнөр адамына сый кылып, кандайдыр бир деңгээлде көңүл бурса, көңүл буруу деген айрым адамдар баягы буларды акча берип эле, үй берип, машина берип багыш керек деп түшүнүп албасын. Жок, ошонун бир өнөрүн сүрөп, бир көңүлүн көтөрүп колдоп ала турган болсо, анда ошол өнөр чындап эле өсөт да. Өзүңүз айтып өткөндөй, кайсыл бир мезгилде ошол төрт акым менен бүтөт окшойт аягы деген сөздөрдөн баарыбыз эле угуп жүрбөйлүбү? Ошондой ой толгоолор көп болгон деп. Бирок тилекке жараша андай ойлордун баардыгы четке кагылып, мына дээрлик ушул 15 жыл мурун, 16 жыл мурун 2000 жылдар айтыш коомдук фонду түзүлгөндө, мына мен ошолордун баардыгын өнөр пост катары дагы, ошол айтыш коомдук фондунда уюштуруучу катары дагы айтор, бул өнөрдүн өсүшү ак карасынын баардыгын ушул көкүрөгүм менен өткөрдүм десем болот да. Анткени айтыш коомдук фондун Садык Шернияз агабыз баштаган учурда тарых музейинин залында айтыштар өтчү. Өзүңүздөр ал жерди жакшы билесиздер, 300 киши батат. Анан сахнасы деле чакан, бир 60 акын келебиз, анан 30 киши кирет да көргөнүчү. Баягы кишисинде ныр чөгүп күн көрүптүр мындай дегендей. Анан ошол учурда айтышка машине саябыз. Айтыштын баш байгесин жеңген акындар машине алат, же болбосо баланча акча алат десе, айрым акындар чындап эле мурда кийин аралашып калгандар күлүшчү да, бул адам бир аз дайрак киши окшойт өзү депчи. Анан бирок кудайга шүгүр, ошолордун баардыгы ишке ашып, анан орду менен мындайча айтканда күлүктөрдү сүрөп келди. Ошол жерде Ашыралы Тууганбай атабыз айтыш коомдук фондунда өмүрү өткөнчө устаттык кылышты, шакирттерин тарбиялады. Анан мен бир гана нерсени баса белгилеп айта алам. Эгер айтыш коомдук фонду эми айтыш боюнча дагы азыр заман ушундай бир кыйчалыс заман болуп калбадыбы? Бул ак нерсени көргөзө акпы десе бирөө чыгып жок, бул кара деген нерсечи. Анан айтыш боюнча да ар кандай өйдө төмөн сөздөр айтылып келе жатат. Бирок айтыш коомдук фонду ушул өнөрдү аздек тутууда калыстыкты, акыйкаттыкты бекем туутутпаса, баягы буга чейин бир топ маданий иш чаралар өтүп келбедиби? Бирин экини өтүп эле кайра жок болуп кетет. Эгер бул нерсени аздек тутпаса, анда айтыш коомдук фонду деле 15-20 жылга чейин өмүр сүрбөйт болчу. Анда баягы калыстыктан тайып бир эки жолу айтышып өтүп эле, анан ошол боюнча токтоп калмак. Бирок айтыш коомдук фондунун эмгеги менен көп дүйнөлүк дагы, эл аралык дагы аброй алып келди десек болот. Анткени 2003 жылы Бексултан Жакиевдин демилгеси менен ушул айтыш коомдук фондунун колдоосу менен элдик өзеги чыгармачылык өнөр ЮНЕСКОдо шедевр болгон да. Ал учурда шедевр деп катталчу эмес беле, кийин баягы тизме катары эле катталып калды го ЮНЕСКОдо. Ошол 2003 жылы шедевр катары катталган. Андан кийин мына кече жакында өзүңүздөр жакшы билесиздер, мамлекет тарабынан айтыш өнөрү казактар менен бирге ушул ЮНЕСКОнун списогунда да кирди. Ошол жерде дагы ушул айтыш коомдук фондунун
кылган иштердин баардыгы дээрлик мамлекетке чоң салым болду деп эсептейбиз да. Анткени эрежелеринде ошондой шарттар бар экен, ошол баардыгын айтыш коомдук фонду аткарып берди. Бул учурга чейин мисалы Кыргызстандан сырткары ошол казактар менен айтышты көп көрүп келебиз дегендей, анан баягы казактар өздөрү айтып калышканда угуп калбадык белек. Бул учурга чейин баягы акындарды, төкмөлөрдү колдоо боюнча бизде өтө жакшы, бирок ошо кыргыз төкмөлөрү сөзгө чечен келишет деп баягы моюнуларына алып калышкандарын укканбыз да. Сиздин оюңуз боюнча алардын өзгөчөлүгү эмнеде, биздики эмнеде? Албетте, эки элдин өнөрүнүн стилистикалык багытында дагы чоң-чоң айырмачылыктар бар албетте азыркы заманда. Себеби казактар көпчүлүк учурда 11-12 муун менен ырдайт, кыргыздар 7-8 муун менен ырдайт. Анан негизги өзөгү баягы төк урда болгондуктан, анан айтыштан ошондуктан бир келип калган учурда дайыма ыңгай жаралат да бири бири менен. Ал дагы өзүнүн оюн айтат, кыргыз акын да өзүнүн оюн айтат. Анан албетте, казактан сураса казак акыны мыкты дейт, кыргыздан сураса кыргыз акыны мыкты дейт. Ошондуктан айтыш коомдук фонду эки элдин ортосундагы ынтымак эң биринчи баалуулук, бул ынтымак. Ошондуктан эки элдин ортосундагы биримдик, эки элдин ортосундагы ынтымак баягы байыркы замандагыдай бир өңүттө улансын деген ойдо айтыш коомдук фонду канча жылдан бери дээрлик 9-10 жолу кош байге сайып айтыштарды өткөрдүк. Анан ошолордун баардыгы өзүнүн жемишин берип келе жатат. Ошол эле Арстанбектердин учурунда дагы, ошол эле кийинки Токтогулдардын учурунда дагы, ошол эле Осмонкул калык кийинки Ашыра Алата Тууганбай атабыз азыркы биздин заманга чейин айтыштар ушул казак менен кыргыздын ортосунда кызуу жүрүп келет. Кыргыз жок казактын айтышы кызыксыз, казак жок кыргыздын айтышы кызыксыз. Бирок азербайжандар бир канча жыл мурда ашыктар деп коет го баягы түркмөн акындарды, жалпы түрк кыргыздарда да айтылып калган учурлар барып ашык деп айтып калат го илгерки атабыз. Анан ошондуктан азербайжандар международный фестиваль ашукской музыки деп өткөрдү, анан ал экөөбүз бардык ошол жака. Анан азербайжандар келди, ирандыктардан бир аз өкүлдөр келди, өзбектер, казактар бир топ. Анан бирок дээрлик ушул төгү урдаган ушул кыргызда, анан казакта гана бар экени ошол жерден да далил болду. Анан азербайжандар бир аз жанагы чоң аспабын чыгарып төрт сап айтып баягы орустардын частушка сыяктуусу болуп келет экен. Мен бирок терең изилдеген жокмун албетте. Анан чыгып төрт саптан төгүп, анан бири бирин карап бийлеп эмей жери да бар экен саз менен. Анан тамашалап ал экөөбүз ошону экөөбүз үйрөнүп алсак окшойт, төгүп төгүп ортосунда бийлеп жүргөнгө деп. Анан айтор баягы ар жерде бир аздан колдонот экен, бирок ушул кыргызчалык колдонбойт окшойт. Баракелле беле. Азамат ага, азыр кыскача жарнамага кезек берип маегибизди андан соң алсак. Албетте. Программасында сөз талашып эле калалы экөөбүз бүгүн. Жазмалар жана төкмөлөр болуп атпайбы? Эртең менен баштаганда эле төгүп баштаганбыз биз, аракет кылып. Эсиңиздерге салат өлү, катарыбызга жаңыдан кошулган болсоңуздар, биздин студиябызда конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ак таңдай акын агабыз Азамат Болгонбаев. Өзүңүздөрдүн сурооларыңыздар болгон болсо, байланышка чыгыңыздар 56-56-72 сандары. Ага келиңиз, эми айтышчылык өнөрүн жөнүндө сөз кылып аткан соң, ушул баарыбызга жумурай журтка кызык болуш керек, төкмөлөр деген көргөн нерсесинин баарын эле төгүп кете берет депчи. Анан өзү сиздерде дагы ушундай учурлар болобу? Баягы төккөн санат термеңиздерди кийин баягы эстей албай унутуп калган, же болбосо айтышып аткан учурдагы баягы бир айта турган оюңду же уйкаштык таппай калган учурлар болсо керек, ушундай кызык учурлардан бөлүшүп өтсөңүз. Албетте, ошондой учурлар болуп калат, бирок боло турбаганга дээрлик аракет кылуунун үстүндө болуш керек да. Себеби эр күйүүңө жараша да эми айтыш деген бул. Элдин астына чыгып атсаң, миңдеген эл кылкылдап карап отурса, анан токтоп калуу да болбойт. Бирок ошол токтоп калбайын деп эле жөн эле бир нерсени айта берүү да болбойт албетте. Бирок ошол көпчүлүк учурда ошол көкүрөктөн, көөдөндөн, маселен мен бүгүн мына NewTV'ге барат экенмин, а жерде 100 000 деген киши көрөт экен, биринчи киргенде эле эмнеде урдасам экен деп жолдон баягы ойлоп толгонуп келесиң дегендей. Анан ошондуктан көпчүлүк учурда баягы көкүрөктө, көөдөндөгү ойлорду бир сыйра иреттеп алып, биринчи муну айтсам, анан экинчи муну айтсам деп айтор баягы көкүрөгүңдү бир иреттеп алган учурлар болот. Анан албетте
там көрө жана бир жакшы сап чыгып кеттил деп эстеген аракет кылып эстей албай калсаң эми азыр мүмкүнчүлүк көп, теле радио деген көп, жазылып калган учурлар көп. Анан кайра кийин баягы чыгармага кылып сактайын десең, аны өркүндөтүп мүмкүн өзүнчө чыгарма кылып жазам десең, андай учурда кайра баягы жазып оңдоп түзөп алсаң болот. Эми сиздер баягы чоң сахналарды алып барып жүрөсүздөр дегендей, чоң баягы акындар менен төгүшүп келесиздер. Сизде бир ушундай учур болду беле, эсиңизде калып, ошол учурда бир чоң сахнадан бир ыңгайсыз абал жаралып дегендей, ким менен айтышып атканда сиз үчүн эң оор болду эле ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Албетте, башта чыгып жүргөн учурларда чындап эле ыңгайсыз болгон, себеби менин тагдырыма да ошондой жазылган бул. Айтор алгач айтышка чыгып жүргөн учурларда бизде айтыш коомдук фонду түзүлүп баштаганда 8 акын айтыш баягы чакын айтыштар болчу эле. Анан бирөө филармонияда, бирөө тарых музейинде болду. Анан жаш бала болсом, жаңы чыгып атсам, анан чүчү кулак кармагыла деди алып баруучу. Барып алдынан чүчү кулак кармасак биринчи орун экен да, биринчи чыга турган. Анан алып баруучу биринчи орун, биринчи экинчи санды алгандар сахнада калгыла, калганыңар бара бергиле деп коюп калганын кетирүү да. Анан эми сахнанын маданиятын да билбейсиң, коомсузду бурганга болобу, сахнадан болбойбу деген нерселер, майда чүйдө нерселерди. Анан ошол биринчи экинчи чыккан учурларда абдан бир ыңгайсыздыктар жаралат, кандай болот, кийимим кандай болот экен, кандай отурам деп. Анан мурдай ошол 2000-жылдар жаңы айтышка чыгып жүргөндө Ош базардан чоң чапан сатып эле айтышка чыгарчубуз. Анан ал чапан алып кетсек өзүңө 5-6 жолу оролот дегенде, анан 5-6 жолу ороп чыксаң болот да өзүң. Анан албетте ошондой ыңгайсыздыктар жаралчы, бирок азыркы учурда ыңгай түзүп алып чыкканга аракет кылабыз. Көпчүлүк учурда баягы ыңгайсыз абалга калып калбайлы деп, албетте айрым учурларда болуп калат. Чүнки сизден кыскараак бир эл менен коштошуу иретинде болсун. Бул жок кантип кетиребиз э? Коштошпой калсак болбойт. Ак калпак элге жакканың бул акындык сөздүн артыгы. Аягында айтайын мынаң айпери менен барпыны. Деңиз. Жаның арга келгенде азаматтагы 5-6 мына каймагын сөздүн калпыды. Таң атпай бүгүн бериге калкым сыйлап келдим жалпыңы. Сыйлап айган тип коёюн ыр сүйгөн кыргыз калкымы. Ырдаган бакыт Турбаевы көрсө бул Ньютовунун төрүндө. Акындар чыксын дагы даң ак калпак кыргыз элинде. Асылдар чыксын дагы да барпың ак калпак кыргыз жеринде. Кылымдардын ырлары сакталып калат Турбаевы жалаң кыргыздардын деминде. Эй баракелли. Чоң рахмат сизге келгендигиңиз үчүн, жакшы маек куруп бергендигиңиз үчүн. Дагы да болсо ушул кыргыз элинде төкмөлөр көбөйүп, мыктылар алдыга өсүп чыга берсин. Рахмат бар болсун. Рашык беребиз дагы бир жолу агай. Кадырман телекөрүүчүлөр, биздин студиябызда конокто кыргыз республикасынын эмгек сиңирген артисти Ак таңдай акын агабыз Азамат Болгонбаев болду. Биз болсо берүүбүздүн кадамдарын алдыга көздөй уланта берелик.